Ушул жерде келип, тегерек столго катышкан, талкууга катышканда да ошо журналисттерге дарыгазчылык айтам. Ошол 2 ай мурун катышкан журналисттер мына бүгүн да отурат. Бүгүн дагы журналисттер да ушу коомдо жакшы болсун деген ойдо ошо ой пикирлерди чагылдырабыз деп отурса керек. Башында баягы жумушта эксперттин топтун чечими болгон, билесиздер, журналисттерди катыштырбай эле өзү талкуулап алалы деп. Муну туура деп мен да колдогонмун, анткени бул коомчулуктан, маалымат массалык каражаттарынан качуу эмес, бул талкуулап аткан маселени тактап алып, анан коомчулукка чыгаруу болгон аракет болчу. Талкууда ар кандай сөз болот, такталбаган сөз болот, башында чыгып кетти, билесиздер. Ошондуктан мына баардыгын тактап, бирок ошол эле убакта бүткөн кодекстер боюнча бүт тегерек столдорго барып, дебаттарга барып, радиолорго барып, өзүңүздөрдүн жасап аткан ишти толук айтып турдуңуздар. Мен ойлойм, кызыккан тараптарга, адистерге, эч кимге тоскоолдук болгон жок, баардык кызыккан тараптар катышты.